Мамлекеттин камкордугундагы карылардын ар бири өзгөчө көңүл бурууну талап кылат. Күнүмдүк дары-дармегинен сырткары айрымдары бирөөнүн жардамына муктаж. Аларды карап келе жаткан кызматкерлердин да эмгеги зор. Түйшүктүү жумушун аткарып, улгайгандарды карап келе жаткан социалдык стационардык мекеменин жамаатына министрликтин атынан сыйлыктар тапшырылды. 7-8 ноябр Кыргызстанда ата-бабаларды эскерүү күнү. Тарыхый датаны отурлай мекемеде улгайгандар үчүн атайын концерттик программа уюштурулду. Балдарынын, жакындарынын мээримине, көңүл буруусуна муктаж болгон ата-энелердин аз да болсо көңүл көтөрүлдү. Биздин ушу тургундарды бар жана биздин эмгек жамааты аябай ушундай жакшы маанай менен даярданды да ушул майрамга. Себеби бүт баарына баягы тааныш майрам да, илгери майрам деп жүргөн майрам. Анан баягы аз да болсо Кыргызстандын өнүгүшү, Кыргызстандын ушу мамлекеттүүлүгү түздөлгөн боюнча бир аз эпизоддорду көрсөткөнгө аракет кылдык. Айрымдары бир нече жылдан бери ушул жерде карылыгын өткөрүп келсе, катарына улам жаңыдан кошулгандары да бар. Гүлжан Байзакова 14 жылдан бери ушул жерде күн кечирет. Ал бул күндү дайыма күтүп, көңүлдүү убакыт өткөрүүнү жакшы көрөөрүн айтат. Башка күндөрү күнүмдүк график менен өткөргөндүктөн бүгүн өзгөчө маанайы жакшы. Бул эки конкурсту биз жылыга өткөрөт. Воля не воля биз барына даярбыз. Даярданганда биз эмне бат эле биз уже образга кирип кетебиз да бул ойноп атканда бизге белгилүү болуп калды уже. Министр расмий бөлүктөн кийин карылардын күнүмдүк жашоосундагы шарттары, жашаган жери, тамак аштары менен таанышып чыкты. Күндүзү пайдалуу убакыт өткөрүү үчүн китепканасы да иштейт. Акыркы мөрки бирдерм жылдын ичинде 30 жылдын аралыгында болбогон көп мисалы мындай сезимдүү иштер болуп атат. Бүгүнкү күндө акча каражат болсо көбөйүп атат, вот кумтор болсо элге болсо келип түштү. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө болсо биз көбүрөөк эмече көңүлдү буруп атабыз биздин интернаттарга. Майрамды утурлай мекеменин жашоочуларынын ар бирине жеке белектер берилди. Алардын көбү мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Андыктан көп учурда дары-дармектер жана туруктуу карап турган медайымдарга көбүрөөк муктаж. Элиза Нурматова, Умар Малашев, Фалато 24.